15-бөлүм. Ошондон кийин Абышалом өзүнө аттарды, майдан арабаларды жана 50 жөө күлүк топтоду. Абышалом эртең менен эрте туруп, жол боюндагы дарбазанын жанында туруп алып, кимдир бирөө арыз муңун айтканы падышага, сотко бара жатса, аны өзүнө чакырып, кайсы шаардансың деп сурачу. Тиги кулуң Ысрайылдын Баланча деген уруусунан деп жооп бергенде, Абышалом ага сенин ишиң жакшы, адилеттүү экен, бирок падышанын сени уга турган эч кимиси жок дечү. Абышалом, о мени бул жерге башкаруучу кылганда, талаш тартышы, арыз муңу барлардын баары мага келмек. Аларга мен адилет өкүм чыгармакмын деп айтчу. Кимдир бирөө анын жанына келип, таазим кылмакчы болгондо, ал колун сунуп аны кучактап өпчү. Падышага даттанып келген ар бир ысрайылдыкка ушундай мамиле кылып, Абышалом акырындап ысрайылдыктардын ишенимине кире берди. 40 жылдан кийин Абышалом падышага мындай деди: мен Хебронго барып, Теңирге берген убадамды аткарайын. Анткени мен кулуң Гешурда, Сирияда жашап турганда мындай деп убада бергем: эгер Теңир мени Иерусалимге кайтарса, анда мен Теңирге курмандык чалам. Падыша ага тынчтык менен баргын деди. Ал туруп Хебронго бет алды. Абышалом Ысрайылдын бүт урууларына чалгынчыларын жөнөтүп жатып, мындай деди: силер сурнай үнүн укканда, Абышалом Хебронго падыша болду дегиле. Абышалом чакырган 200 киши эч жаман ойлобой, иштин чоо жайын билбей эле Иерусалимден Абышалом менен бирге жөнөдү. Курмандык чалуу убагында Абышалом Дөөттүн кеңешчиси Гилолук Акитопелди Гило шаарына киши жиберип чакыртты. Дөөткө каршы чоң козголоң уюштурулуп, Абышаломдун жанына чогулгандар көбөйө берди. Дөөткө кабарчы келип, Ысрайылдыктар Абышалом тарапка ооп кетти деди. Дөөт өзүнүн Иерусалимдеги бүт кулдарына: тургула, качалы, анткени Абышалом бизди соо койбойт, тездегиле, ал бизди кууп жетип, кармап алып, шаарыбыздын элин кылычтап кырып, башыбызга мүшкүл түшүрбөсүн деди. Падышанын кулдары падышага: мырзабыз падыша эмне десе, кулдарың ошону кылууга даяр дешти. Падыша бүт үй бүлөсү менен жөө чыкты. Үйдө кайтарганга падыша өзүнүн 10 күн аялын калтырды. Падыша менен кошо жөө чыккан эл Бейт Амеркакка келип, ошол жерге токтоду. Анын бардык кулдары жанында бара жатышты. Бардык керейликтер, пелейликтер, аны менен бирге Гаттан келген 600 киши, гаттыктар падышанын алдында бара жатышты. Падыша гаттык Итайга мындай деди: эмнеге сен да биз менен бара жатасың? Кайтканда тиги падыша менен кал. Анткени сен бүтүн жерликсиң. Бул жерде сен келгинсиң. Сен кече эле келсең, бүгүн мен сени биз менен кетүүгө зордомок белем. Мен башым оогон жакка бара жатам. Кайткын, бир туугандарыңды да ала кет. Ырайым жана чындык сени менен болсун. Итай падышага: Теңир тирүү, мырзам падыша жашасын. Өлсө да, жашаса да, мырзам падыша кайда болбосун. Кулуң да сени менен ошол жерде болот деп жооп берди. Дөөт Итайга: болуп тур, мени менен бирге жүр деди. Ошентип гаттык Итай жана анын бардык адамдары, балдарынын баары бирге жөнөштү. Ошондо бүт өлкө боздоп ыйлады. Эл менен падыша Кидрон суусун кечип өттү. Бүт эл чөлгө кеткен жолго түштү. Садок менен бардык элебилер Бетарадан Кудайдын келишим сандыгын көтөрүп келишип, аны жерге коюшту. Бүт эл шаардан чыгып кеткиче Абиятар бийик жерде турду. Падыша Садокко мындай деди: Кудайдын келишим сандыгын шаарга кайра алып бар. Эгер Теңирдин алдында ырайым тапсам, анда ал мени кайра алып келет. Аны да, анын турак жайында көрсөтөт. Эгерде Теңир мен сага ырайым кылбайм десе, анда мен мына, ал мага өз каалаганындай кылсын. Падыша ыйык кызмат кылуучу Садокко мындай деди: өзүң көрүп турбайсыңбы? Тынчтык менен кайра шаарга кайт. Сен өзүңдүн уулуң Акимасты, Абиятар өзүнүн уулу Жанатанды алып шаарга кеткиле. Силерден мага кабар келгиче мен чөл түздүгүндө кармала турам. Ошондо Садок менен Абиятар Кудайдын келишим сандыгын Иерусалимге кайра алып барышты да, ошол жерде калышты. Дөөт болсо Зайтун тоосуна ыйлап чыгып бара жатты. Башын жаап алып, жылаңайлак кетип бара жаткан эле. Аны менен кошо бара жаткан эл да башын жаап алып, ыйлап бара жатты. Дөөткө Акитопел да Абышалом менен бирге кастык уюштургандардын ичинде экен деп кабарлашты. Дөөт: о Теңирим, Акитопелдин кеңешин буза көр деди. Дөөт тоонун чокусуна
Кудайга табынуучу жайга чыкканда бет алдынан архилик досу Хушай чыкты. Анын кийими айрылган, башы топурак экен, дөө тагамындай деди. Эгер сен мени менен бара турган болсоң, мен үчүн оор болот. Тескерисинче шаарга кайтып, Абышаломго: падыша, мен сенин кулуңмун, буга чейин сенин атаңдын кулу болчумун, азыр болсо сенин кулуңмун десең, ошондо мен үчүн Акитопелдин кеңешин бузасың. Ал жерде ыйык кызмат кылуучулар Садок менен Абиятар сени менен болот. Падышанын үйүнөн уккан сөздөрдү аларга айтып тур. Ал жерде алардын 2 уулу бар. Садоктун уулу Акимас, Абиятардын уулу Жанатан. Укканыңардын баарын ошолор аркылуу мага билдиргиле. Ошондо дөөттүн досу Хушай шаарга келди. Ошол кезде Абышалом Иерусалимге кирүүгө даярданып жаткан эле.